18-июнь 25-жыл Суусамыр өрөөнүнүн Айгыр Жал өрөөнүнүн башында турабыз. Мына биздин алдыбызда алты гана өскөн мындай кокчуча. Ушул эми кокчута дагы алты гананы моминтип трактор менен алып келип, моминтип бузганы биз эң туура эмес деп эсептейбиз, мен как почвовед, эколог. Себеби бул бийиктик 2600 метр бийиктик. Бияктагы бүт экосистема өчөн мындай абдан мындай хрупкий, ранимый да. Буларды деген мындай силовой метод менен аракет кылбашыбыз керек. Биз могул жерге деген мындай жерди айдап, монтип алты гананы талкалабай, мунун алты гана жеген төөнү, эчкини кичине көбөйтүшүбүз керек. Анан жаратылыш өзү калыбына келтирип коет. Биз мындай күчтүү, мындай жырткычтык мамиле кылбашыбыз керек. Мен могуреки эмени туура эмес деп эсептеймин, мындайды кылбашыбыз керек. Рахмат.